Саламатсыздарбы, ишенбиликтин урматтуу катышуучулары, эң алды баарыңыздарды оңдоп түзөөдөн өткөндөн кийинки ботаникалык бакчанын мындагы декоративдик гүл өсүмдүктөр аймагынын ачылышы менен чын дилимден куттуктаймын. Баш калабыздын кайсы гана бурчу болбосун, улам жаңырып, улам жашылданып, улам көркүнө чыккан сайын шаарлыктар, айрыкча улуу муундун өкүлдөрү маңдай жарыла кубанышат. Себеби биздин ата-энелерибиз, ага эжелерибиз Борбор калабыздын жашыл шаар атыгып гүлдөп турган кезинде жаштык мезгилин өткөрүшкөн. Тилекке каршы акыркы 15 жыл аралыгында шаарыбыз жашыл шаар атын жоготуп, парктарыбыз таланып тонолуп, кунары качып, жерлери кескиленип, сатылып, менчик колдорго өтүп кетиптир. Кудай буюрса, учурунда жашыл шаар деген ат менен таанылган Борборубузду ошол жайкалган жап-жашыл көрүнүшкө алып келүү ниетибизди ишке ашырабыз. Мына ушундай аракеттерибизди жалпы мекендештерибиз, айрыкча Борбор калаа тургундары ар тараптан колдойт деп ишенемин. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, биз мамлекеттин экономикасын алдыга жылдыруу аракети менен биргеликте өлкөбүздүн ажайып кооз жаратылышын сактап калуу үчүн жашыл мурас аттуу бир катар иш-чараларыбызды баштаганбыз. Ошондой эле быйыл Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөөгө байланыштуу иш-чаралардын катарында өлкө аймагына 8 миллион көчөт отургузуу менен Кудай берген табиятыбызды жашылдандырууну приоритет катары кабыл алганбыз. Өткөн жылы жазындагы ишенбиликте мына ушул ботаникалык бактын кандай кейиштүү абалда экенин күбө болуп, баш калабыздын айлана чөйрөсү менен абасын тазартууга, республика аймагына түркүн түрлүү көчөттөрдү отургузууга түздөн-түз салымы бар ботаникалык бактарды калыбына келтирүү, өнүктүрүү чечимин кабыл алган элем. Себеби улуттук илимдер академиясына тийиштүү ботаникалык бактар бул Кыргызстандын жаратылыш флорасындагы өсүмдүктөр ресурсун туруктуу пайдалануу максатында селекциялоо, сактоо жана байытуу жаатындагы алдыңкы илимий мекеме, биологиялык түрлөрдү изилдөө жана сактоо боюнча башкы борборлордун бири. Башкача айтканда улуттук байлыгыбыз. Республикадагы тропикалык жана субтропикалык өсүмдүктөрдүн күнөсканасы бар жалгыз мамлекеттик илимий мекеме болуп саналат. Ошондуктан улуттук байлыгыбызды асырап сактоо максатында тиешелүү тапшырмалар берилип, былтыр ушул Максим Горки көчөсүндөгү бакчанын жалпы аймагын реконструкциялоо иштери башталган. Президенттик администрация, Кыргыз курулуш сервис мамлекеттик ишканасы жана Энвер Гареев атындагы ботаникалык бакчанын жетекчилери 33 миллион сомдук үч тараптуу келишимге кол коюшкан. Анын алкагында коллекциялык декоративдүү өсүмдүктөрдүн көчөттөрү сатылып алынган. Отоо чөптөр жана бадалдар тазаланып, сугат суусун топтоо үчүн скважина казылып, тамчылатып сугаруу үчүн атайын мунара орнотулду. Мындан сырткары аллеялар жана жолдор оңдолуп, күн батареялары аркылуу жарыктандыруучу жабдуулар коюлду. Лабораториялык имарат салынып, күнөскана оңдолуп түзөлүүдө. Бакчага келген эс алуучулардын ыңгайлуулугу үчүн унаа токтотуучу жай, күзөт жайы, коомдук дааратканы жана башка шарттар каралды. Өткөн жылдын соңунда бакчага керектүү башка жабдыктар жана техникалар сатылып алынды. Эми Кудай буюрса, мына жолдун алдыңкы бетиндеги 16 гектар бакты ушундай эле кылып оңдоо иштерин баштайбыз. Эмдиги жылы жогору жактагы Ахунбаев көчөсүндөгү 140 гектар бакты дагы баштайбыз. Аны республикалык бюджетке киргизбесек кийинки жылдын мындай демөөрчүлүк жолдор менен кыйналып калат экенбиз, анткени абдан аянты чоң. Бул бакчаларды биз демөөрчүлүк каражаттар менен бүтүрүп жатабыз. Урматтуу жергиликтүү бийлик ээлери, бүгүнкү күндө республикалык маанидеги өзгөчө корголуучу жаратылыш аймагынын статусун ыйгаруу, акы төлөнүүчү кызмат көрсөтүүлөрдү бирдиктүү реестрге киргизүү, сугат системасын жолго коюу, рекреациялык зона түзүү жана башка зарыл делген иштерди ыкчамдатышыбыз керек. Бир эле Бишкек шаарын эмес, бүтүндөй өлкөбүздү жашылдандырууга салым кошуп келаткан бул ботаникалык бакты акырындап калыбына келтирип, өнүктүрүү иштерин колго алдык. Жабыла көтөргөн жүк жеңил дегендей, бул иш аракеттерде жалпы эле ажайып кооз жаратылышыбызды коргулбай сактоодо сиздердин да кошо турган үлүшүңүздөр керек. Мен сиздерди шаарыбызды таза кармоого, жашылдандыруу багытында тигилип жаткан көчөттөргө аяр мамиле жасоого,
көрктөндүрүү иштерине кол кабыш кылууга жана бүгүнкүдөй ишембиликтерге активдүү катышууга чакырып кетем. Анда эмесе бүгүнкү ишембиликте да жигердүүлүгүңүздөрдү көрсөтүңүздөр. Улайым борбор калабыз кайрадан жашыл шаар аткан деңгээлине жетсин. Thank you.